Туугандар, ассалому алейкум! Сиздер менен Барып KG YouTube каналы. Бизди дүйнөнүн булуң бурчунан көрүп жаткан мекендештер, чарбакерлер, амансыздарбы, туугандар? Бул сиздер экранда көрүп жаткан сол койлор сатылат. Жакшылап назар салыңыздар, туугандар. Булар бир коро, жалпы саны 16 баш. Жашыны агабыздан толук маалымат алсаңыздар болот. Начинайган жакшы сол койлор, жүндөрү таза экен, өзү кылдап жаткан экен. Шартка байланыштуу сатып жатабыз дейт. Бир эле айыбы, жүнү алынбаган экен. Куйруктары дагы жакшы, разрездер бар. Өзүбүз былтыр дагы барып көргөн элек, кичине шартка байланыштуу сатып калдык дейт. Начинайган жакшы солук койлор. Бааларына келсек, бааларына ар бирине 27 000 сомдон сурап жатат экен, кеми бар дейт. Кыргызстан любой жагына доставка уюштуруп берет экен, ал жагын сүйлөшөсүздөр. Булардын ургач токту козулары дагы бар экен, сегиз баш. Келип жеринен соодалашып, аларды да көрө аласыздар. Лайкты басабыз, достор менен поделиться кылып, болушунча бөлүшөбүз. Сиздердин бир лайкыңыздар дагы өтө чоң маанеге ээ. Бизди ошончо адам көрө алат жана ошончо адам каттала алат десек дагы жаңылышпайбыз. Дарегин айта кетсек, дареги Жалал Абад облусу, Сузак району, Барпы айыл өкмөтүнө караштуу Комсомол айылында турат.